Жыйын баягы чарбалык Менин сөзүм. маселеге айланып кетип баратат. Менин сөзүм. Өкмөттүн жумалык планеркасына айланып кетип баратат да. Биз концептуалдуу маселелерди карашыбыз керек да. Биз кайда отурабыз дагы, кайда баратабыз, кайда барабыз, эмне болуп атабыз? Ар кандай программаларды айтасыздар. Аскар Акаевичтен, Курманбек Салиевичтен, андан кийинки президенттердин баары ушундай керемет программаларды алган. Ушул жерде ошол программалардын баарын ишке ашырабыз деген өкмөт башчылары отурат, колдоп берген депутаттар отурат. Бүт баары жалган, баары жалган сөз. Кечинде КТРдан баарыңардын «Биз сизди колдойбуз, аябай жакшы болуп атат, кадырыңызга рахмат, туулган күнүңүз куттуу болсун» деген гана калат да. КТРда калган сөздөрдүн баары жок болот. Анан силерге эл ишенеби? Кандай программа болбосун, баарын ишке ашыра турган ал эл болот дагы, мамлекет болот, мамлекеттеги кадрлар болот. Бүгүнкү күндөгү эң негизги маселе — элдин бийликке болгон ишенимин кайтаруу. Мен калп айтпайын, мейли, ак карга катарында көрүп коесуңар, тартип көрбөгөн дегендей кылып туруп. Мен 25 жылдан бери көнүп калганмын. Чыгып барып эл менен сүйлөшүп көргүлө. Милицияларга ишенеби? Жок. Сотуңарга ишенеби? Жок. Акимиңерге ишенеби? Жок. Губернаторуңарга ишенеби? Жок. А ким ишке ашырат аны? Ким үчүн жасалды ошол программа? Же сырттан келип бирөөлөр жасап береби? Жасасак, ушул жерде отургандарыбыз баарыбыз жасайт элек 25 жылдын ичинде. Жасалбайт ал нерсе. Элдин ишеними болмайынча эч нерсе жасалбайт. Элдин ишенимин кантип кайтарабыз? Таза шайлоолорду өткөргөндө кайтарабыз. Мына бүгүн Жогорку Кеңеште отурган ар бир депутат 6 миллион сомдон турат. Булардын баасы 6 миллион сом. Элдин добушун алып келдиби? Акчаны таразага салып келишти. Ошон үчүн бүгүн Жогорку Кеңеште бир да бир атактуу же жазуучу, же акын, же профессор, же окумуштуу жок. Бүт базардан чыккандар келди. Анан ушулар мыйзам жазабы? Мен катуу айтам, кечирип койгула, бирок мен тарыхтын алдында жүзүм жарык болгусу келем. Мен дагы сиздердей кылып мактай алам, көкөлөтө алам. Бирок ачуу чындык андан кымбатыраак турат. Ошол шайлоо мыйзамын эгерде Жогорку Кеңеш жаза албаса, биз мына жана Ишенбай Дүйшөнбиевич айткандай, 6 киши жазып, кол коюп тапшырып бергенбиз колдоруна. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда кантип шайлоо өткөрүү керек? Канткенде биз баягы акчаны таразага салган эмес, интеллектуалдык аң сезимди таразага салган, Алтай Асылханович айтып аткан акылды аң сезимди, Медет Шеримкулович айтып аткан мамлекеттүүлүктү таразага салган инсандар качан келет Кыргызда? Аны караган эч ким жок. Эмнеге? Себеби аны караш үчүн баш керек да. Аны түшүнүш керек. Бүгүнкү күндө Жогорку Кеңеш бул биржа. Муну өкмөттү колдоп бер десе колдоп берет. 3 күн өткөндөн кийин кокуй жаңылып калып турбуз, муну кетириш керек экен десе, дагы 5 киши кошулуп кетирип берет. Ушул өкмөт. Биз Аскар Акаевичтин мезгилинде нааразы болуп жүрүп турбуз. Чөнтөк парламент болуп калды, юридический отделге айланып калды деп. Биз ошондо ар бир министрди керек болсо өткөрбөй коет элек. Эмнеге? Программасы жакпайт эле. Бүгүн мени кечирип коесуздар, өкмөт башчыңардан баштап вице-премьериңиз бирөөсүн да тааныбайсың. Кайдан келип калды? Эмне болгон киши? Тажрыйбасы кандай? Ал кандай принцип менен келип атат? Мени жакшы көрөт, менин айтканымды жасайт. Натыйжада эмне болуп атканын көрүп атасыздар. Областтын, райондун жетекчилери, урматтуу коллегалар, күлкү болуп атат. Баардык жерге барганыңыздарда силер деле угуп атасыңар, тойго баратасыңар, баардыгыбыз эле Бишкекте көрүшүп жүрөбүз. Туфли сатып жүргөн, темир сатып жүргөн, башка сатып жүргөн киши губернатор болуп калды деген маселе ар бир жерде болуп атат. Улуттук стратегия боюнча, улуттук стратегия конституциядан таптакыр түшүнүгү жок кишилер жазган муну. Эмнеге? Себеби президентте ыйгарым укугу жок маселелердин баарын президенттин мойнуна жүктөп койгон. Неге? Коркот. Мен 2009 жылы айттым эле, баягы царини түзгөндө, Курманбек Салиевич, Игорь Витальевич не даст соврать. Курманбек Салиевич, арабаны аттын алдына коюп чапкан киши кулап түшөт бир күн деп. Конституцияда жок, бирок цари бар. Дал ошондой конституцияда жок укуктарды президентке берип атат. Стратегиялык өнүгүүнү ким көзөмөлдөйт, ким башында турат деген нерсе. Бул чарбалык маселе. Бул экономикалык маселе. Ушул элибиздин жалпы деңгээлин кандай кылып көтөрөбүз? КТР, ЛТР сыяктуу мамлекеттик телеканалдарда ушундай дискуссиялар болгондо көтөрүлөт. А чакырып койгон болсо, куттуктаганга эле эпчил кыргыздар айланайын куттуктап, чапан кийгизип, бетинен өөп, тебетейди жаап кеткенден кийин ушундай өкүрүп ташабайт. Мына жерде кээ бир кишилер айтып кетишти: кеткен киши, кеткен киши, ошо кеткен кишини үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган киши болдуңуз деп бата бергенсиздер. Ушул жерде отуруп дагы эми кеткен экен, кечээден бери тепкилеп атасыздар. Элчилер боюнча бул жерде аябай катуу мамиле кылышыбыз керек. Элчилер бул мамлекеттин жүзү, сырттагы кыргыз мамлекетинин жүзү. Бир кезинде мен Аскар Акаевичке айттым эле, Абдыган Эркебаевичтин эсинде болсо керек, спикер болуп отурганда, ушуларды кайсыл экскаватор менен чукуп таап алып атасыз деп, кыргыздын баары ушундай кебетелерин карабайсызбы деп. А бүгүн үйлөнбөгөн жигиттерди, эки бала төрөбөгөн, тарбиялабаган кыздарды бүтүндөй баарын элчи кылып жиберип атабыз. Аларга ким кантип мамиле кылат? Россиядагы, Москвада казактардын элчисин карап көргүлө, бывший премьер министр. Өзбекстандын элчисин карагыла Россиядагы. Булар стратегиялык мамлекеттерге зубрларды жиберет, кечирип коесуздар. Анан үйлөнбөгөн жигиттерди алып барып, анысы көрүнгөн приемдордо мас болуп көчөдө калып калгандарды. Бул маскарачылык болгон эмес. Элчилердин сапатын карап көрбөйсүңөрбү? Четтеги биздин жарандарыбыз, айрыкча Россияда жүргөн жарандарыбызга эмне үчүн ошолорго шайлоо укугун бербейбиз? 1 миллионго жакын жигиттерибиз жүрөт, кыздарыбыз жүрөт. Эмне үчүн шайлоо кодексинде алардын конституциялык укуктары тебеленип калган? Эмне максат менен? Мына Россиянын канча жараны бар Кыргызстанда? Кечээ президенттик шайлоо болду, төрт жерге участок ачышты. А болгону канча шайлоочу бар экен Россиянын ушул жарандарда? Болгону 1000ге жетпеген киши бар экен. А бизде 700 000 киши бар деген расмий каттоодон өткөн. Россияда кыргыздардын 18 000 кишиге уруксат бердик. 18 000ин дагы тепкилеп отуруп, киргизгенин киргизип, киргизбегендердин кабыргаларын сындырып кууп чыктык. Ошондо мамлекет болобузбу биз? Анан ошону менен ишеним пайда болобу, ишеним жаралабы? Мен соңку сунушум бул жерде, баягы көп сөздөрдү айтпайм, себеп сары майдай катып жүрбөйм. Массалык маалымат каражаттарын ачсаңыздар, ошол жерде бүт күн сайын Мадумаров сунуштарын айтып атат, кемчиликтерин айтып атат. Анан жолукканда гана айтам деп сары майдай катып жүргөн жерим жок. Эң акырында айтарым, урматтуу коллегалар, кыргыз бийлигине элдин ишенимин кайтармайынча программаны алтын тамга менен жазсаңар дагы эч нерсе эч качан ишке ашпайт. Рахмат, ийгилик болсун.